Саламатсыздар, урматтуу радиочулар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Парламент радиосунда жума ыйык күнүнүн өзгөчө чыгарылышы сунушталып атат. Себеп дегенде бүгүн Арапа майрамы, майрамыңыздар менен алдыда улуу ыйык Рамазан айынын орозосу башталганы турат. Орозонун пайдасы жөнүндө, анын негизги мааниси тууралуу атайын дин аалымдарынан маалымат алып берген турабыз. Студияда мейманда кайрадан борборубузда Кыргызстан Ислам университетинин проректору Бакытбек Ниязов. Студияга кош келдиңиз. Орозо тууралуу эмне дейт элеңиз? Жаратканга мактоолор болсун. Мактоолор болсун дегенибиз мына ошол Рамазан айына утурлап жетип келип отурабыз. Негизинен мурда аксакалдар ушул Рамазанга жетсем экен деп Кудай Тааладан бир канча айлар мурда Кудайдан тилечү экен. Биз мына Кудайым насип кылып босогобузга ыйык Рамазан айы кирип келип отурат. Ушуга жеткирген Кудай Таалага мактоолор болсун. Анан Рамазан же орозо дегидей мына бүгүнкү күнү эл журтубузда Арапа деп анан эртеңден баштап расмий 2 апрелден тартып орозо башталып отурат. Расмий дегеним жылда эле эл арасында экисинде болобу же үчүндө болобу ал бул деген ойлор туулуп калат. Алдын ала маалыматтар чыгып кетет э кээ учурда. Маалыматтар чыгып кетет, талаш тартыш. Эми баарысы эле телегей тегиз болушу мүмкүн эмес. Кайсыл бир өлкө үчүндө болуп калышы мүмкүн, кайсыл бир өлкө экисинде болуп калышы мүмкүн. Ошондон улам биз мына ошол расмий дегеним жөнү өзүбүздүн Кудайга шүгүр муфтиятыбыз бар. Эгемен өлкө катарында ошол муфтиятыбызга баш ийебиз. Муфтиятыбыз бүгүнкү күнү 2 апрель Рамазан айынын алгачкы күнү деп белгиледи. Ошондон улам эртеңден тартып Рамазан айынын орозо айынын биринчи күнү. Эми орозонун астынан утурлай мына бүгүнкү күнүбүздү Арапа деп. Негизи эле Арапа деген бул тек курбан айтка анан калса Рамазан айынын акырлап орозо айттын астыңкы күнү Арапа болуп, чыныгы Арапа болуп эсептелет. Арафа дегени мына ошол белгилүү болду, билинди деген маанилерди туюндура алат да. Мына ошол айттын качан болушуну. Ал эми бүгүнкү күнү чынын алып караганыбызда Арапа эмес, балким шектик күн деп атаганыбыз туура болот. Чектик күн деп тайыным айтып калчу эле да. Чектик күн дегенибиз мына ошол шектик, шек эртең орозобу же орозо эмеспи, ай жаңырабы жаңырбайбы деп мындай экиленип тургандан улам бүгүнкү күндү шектик күн же чектик күн деп эл оозунда айтылып калды. Эми мына ошентип эртең орозо боло турган болсо бүгүнкү күндөн тартып куптан намаздан ары тарави намаздарга жыгылып баштайбыз. Ал эми эрте бүгүнкү түндөн эртеңки таңга оогондон саарлык кылып, соорлук кылып орозо тутуп баштайбыз. Орозо дегидей бул орозо араб тилиндеги саум деген сөздөн келип чыккан дагы. Саум деген сөздүн мааниси болсо тыйылуу деген маанини туюндурат да. Бир эле жеген ичкен тамак аштан эле эмес, жалпылай эле адам баласы өзүнүн жашоодогу кээ бир чектөөлөрдөн тыйылуусу, арам ойдон тыйылуу, жеген ичкенден тыйылып эле жетиштүү эмес, балким арам ойдон да тыйылышыбыз керек. Жалган сөздөн, жалган тилибизди тыйышыбыз керек, көзүбүздү тыйышыбыз керек, дегидей колубузду тыйышыбыз керек. Бул жактан орозо тутуп алып туруп ары жактан бир өткөндө айтып кеткендей туура эмес иштерди жасап жибербегендей болушубуз керек. Жалпылай айтканда мына ошол орозо бул тыйылуу деген маанини туюндуруп жатат. Орозонун ден соолукка тийгизген пайдасы жөнүндө айтсаңыз. Албетте орозонун ден соолук дегидей мына ошол ден соолукка тийгизген пайдасы, кээ бирөөлөр ден соолук
пайдалуу деген максатта кармабаса керек эми адам баласы негизи эле соопчулук үчүн кудай үчүн орозо кармап жатат анын катарында эми ден соолукка деле тийгизген пайдалары жок эмес айрым бир учурда адам баласынын баягы ачкачылык деле адам баласыны жанакындай ден соолугун тазалайт тазалап биз эртели кеч ашалап эле жеп жатабыз дегендей мына ошол кичине болсо дагы тазаланып адатта баягы доктурга барсак дагы бир мезгил диетага бизди байлайт эмеспи отургузат мына ошол сыңары бул диета катарында дагы ден соолугубуз чыңалат ал эми ден соолук деген учурда ошол эле мезгилде атай кетишибиз керек орозо деген чакта ден соолугу жол бербеген кээ бир адамдар деле жок эмес Куран-ы Керимде жараткан Аллах Таала айткан аяттарда эгерде адам баласы сапарга чыга турган болсо ушул күндөрү же болбосо оорукчан боло турган болсо оорукчан боло турган болсо дегенге салыштырмалуу эгерде бойлуу боло турган болсо же сүт эмизип жаткан болсо дегидей мына ошолорду салыштырып ал күндөрү абалына жараша амал кылып эгерде орозо тута алган эмес болсо анын ордуна башка күндөрү орозо казасын тутуп берет дейт мына ошондой эгерде каарычылыктан улам же боюнда бар болсо же сүт эмизип жаткан болсо же кимдир бирөөлөр капельница алышы керек болот кимдир бирөө дары дармек күндүзү дарыланып турушу керек болот мына ошолор мындай абалына жараша карап көрсүн дагы ошо чамасына жараша кадам койсун деген кошумча маалыматты айта кетмекчибиз мына ушул орозо айында жалпы элдин бирден бир милдеттеринин бири бул питир садакасын берүү да ушул жөнүндө дагы маалымат айтып кетсеңиз болобу албетте питир садакасы боюнча дагы биздин мына алымдар кеңешибиз дагы мына ошонун маалыматын таратышты соц тармактар аркылуу питир садакасы дегидей мына ошол бул адам баласынын ачкачылыкты орозодо ачкачылыкты башынан өткөргөн соң мына ошол ачка калгандардын жарды жакырлардын дагы мындай жашоосун баштан өткөрүп ошолордун абалын сезип жатат андан улам ошолорду дагы мындай жоктоп коеюн деген максатта питир садака же болбосо бир эле питир садака эмес балким ушул рамазан айында кайрымдуулуктарды ифтарлыктарды берип жарды жакырларга баягындай азык түлүк жардамдарды берип мына ошолордун баарысы бул кайрымдуулук эл арасындагы ынтымак ырашкерликти алып келет жанакы бирдей тенденция дегидей мына ошол жарды жакыр анан бай кедей болуп ажырап калбастан балким мына ошол баарыбыз бир тууган болгон соң анын дагы колунан алып алар дагы баягындай биз ифтарлык мезгилде кечке орозо тутуп ачка жүрүп ифтарлык мезгилде толгон тоюу жеп албаш керек мына ошону бирөө менен бөлүшүү өзүңдүн жакшылыгыңды бөлүшүү дегени анан ошол эле ушул маселе бир эле орозо менен чектелип калган эмес эртең орозодо көнүккөн өзүбүздүн адатыбызды орозодон кийинки күндөрдө дагы ошол жакшылыгыбызды бирөө менен бөлүшө билишибиз керек мына жакшылык дегидей же болбосо ошол кайрымдуулук дегидей мен 3 күндөн бери бир мечитте кээ бир акцияларга күбө болуп келемин ушул рамазанды утурлай рамазан баштыкчасы деп чет элдик кайрымдуу фонддор жергиликтүү фонддор менен биргеликте жана рамазан баштыкчаларын таратып жатат кечеде мурда күнү күбө болдум кече күнү күбө болдум бүгүн да башка бир эми ошол чет элдиктердин эле колун карап турбастан өзүбүздө деле учубуз кур эмес кудайга шүгүр бизде деле бар мына ошону кудай буюрса рамазан ичинде айрыкча рамазан айында бир сооптуу амал 70 эсеге көбөйтүп берилет дейт мына ошондой көбөйтүлүп берилип жаткан учурда жакшылыктарды жасап өзүбүздүн жакшылыгыбызды өзгөлөр менен бөлүшө турган болсок пайгамбарыбыз айтат ла юминю ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхибу ли нафсихи силер
толук ыймандуу боло албайсыңар, өзүңөргө жакшы көргөндү өзгөгө ыраа көрмөйүнчө дейт. Ушул Питер садака тууралуу дагы бир суроо. Айрым бир учурда сөзсүз эле мечит калпапер же болбосо жанагындай кишилерди издей дебей жакын туугандардын арасында чындап жардамга муктаж болуп турса, ошондой эле көңүлүн алып коюу үчүн берип коюу керек дейт. Бирок ниетти кандай деп тураласа болот? Себеби ал киши кемсинип калбаш үчүн да. Ооба, бул сиз белгилеп кеткендей пайгамбарыбыз бул кайрымдуулуктарды уабда бимен таул өзүңдүн төгөрөк четиңден баштагының дейт да. Төгөрөк четиңде муктаж боло турган болсо не обязательно те алыстагы бир мечитке алып барып бериш. Ошол өзүңдүн төгөрөк четиңдегиге кошунаң боло турган болсо ага берсең ал кошуначылык алакаңды да бекемдейсиң, ага жардам да берген болосуң. Тууганыңдын арасынан бир муктаж боло турган болсо ага берсең тууганчылыгыңа дагы баягы бекемделет, анан өзүңдүн жанакы мойнуңдагы бурчуңдан дагы кутулган болосуң. Дегидей мына ошол фитр садакаларды эгерде мындай бере турган жерин таппасаңыз, сиздин ордуңузга ошол жакшылыкты орундата турган бизде мечиттерге берилип келет. Болбосо ошол өзүңүздүн төгөрөк четиңизде боло турган болсо ошолорго бергениңиз эң жакшысы ошол өзү. Анан дагы бир кошо белгилеп кете турган маалымат эми фитир садаканы бизде эң аз өлчөмүн алып келебиз да адатта. Быйылкы жылдын эсеби менен 56 сом деп белгилене турган болсо адам башына 56 сом бул буудайдын наркы менен белгиленип отурат да. Бул эң аз өлчөмү. Ошондой эле бизде шариятыбызда мейиздин наркы менен арпанын наркы менен дегидей мына ошол эсептерди дагы эске алып койгонуңуз жакшы. Кимдин колунда бар боло турган болсо ага эч ким тоскоол болбойт, мейиздин наркы менен бере турган болсо. Эгерде колунда жок боло турган болдарга ал буудайдын наркы менен 56 сомдон бере берсин. Бергенде мисалы 4 адам боло турган болсо, азыр эми Кыргызда ошондой болуп калбадык. Мурда ата бабаларыбыз ондон ашуун 12-15%. Азыр бир семьяда 4 боло турган болсок, 4 адамдын башына 56 сомдон бере турган болсок, 224 сомду бирөөгө алып барып берген чакта ошол 224 сомду бергениңде өзүңүн канчалык деңгээлде жан дүйнөң жылып жатат, ага канчалык сен пайда келтирип жатасың. Эми эсептеп көрсөк 580 сом деп коёлу. Мейиздин наркы 4 адамга көбөйтө турган болсок ошону 2000 сомдон ары болуп жатат. 2300 боло турган болсо бирөөгө алып барып берсең ошону чыгаргандагы берип коюп анын бир муктаждыгын камсыздап жатасың, жан дүйнөң жылыйт, ал дагы кубанып калат. Бирөөнүн кубанычы сенин жакшылыгың. Рахмат чоң атайын студияга келип бергениңиз үчүн. Аллах разы болсун, ишиңиздерге ийгилик, жалпы эл журтубузга, анын катарында ушул жерде сиздерге дагы алдыдагы Рамазан айы куттуу берекелүү болсун. Жараткан Аллахым мына ошол жакшылыктарды эл журтубузга насип кылган болсун. Рахмат, Алла разы болсун. Мына ушундай улуу Рамазан айын утурлап, орозонун касиети, мааниси тууралуу ой бөлүшүп, студияда мейманда Кыргызстан ислам университетинин проректору Бакытбек Ниязов болду. Саламатта калыңыздар.